Чүй облусунун Чүй районунда оңдолуп жаңыланып жаткан Осмон суу каналы жакында толук аяктап ишке берилүү алдында турат. Жаңылоонун негизги максаты анын натыйжалуулугун жогорулатуу. Ремонт башталганга чейин канал ири көлөмдөгү суу жоготуп турган. Модернизациялоодон кийин 90% эффективдүүлүккө жетиши күтүлүүдө. Осмон боюнча эми бул Осмон Азия өнүктүрүү банкынан каржыланган. Мунун башталганына 3 жыл болду. Быйыл 3-чү жыл, быйыл ошо бүтүш керек. Азыр 95% бүттү да. 95% бүттү баягы. Бир 10 күндүк, бир жумалык жумуш калды деп койсо болот эми баягы. Анан бул каналга 3 ай өкмөт суу алат ушул каналдан. Жалпы аянты суу алгандардын 5800 гектар. Чечилип жаткан маанилүү милдет келген сууну дыйкандарга коромжусуз жеткирүү болуп саналат дейт райондук суу чарба башкармалыгынын адистери. Мындан улам салынып жаткан каналга 2 катмар текстил жана мембрана төшөлгөн. Анан буга чейин бул земляной арык болчу канал. Элдер аябай суу жетпей кыйналган да. Анан Кудай буйрса эми бүтөйүн деп калды. Бул 2 жылдан бери суу алып атышат баягы бүткөн жерлеринен. Эми бул азыр аяктап атат. Эми бул конечный айылдарга жакшы эле болуп тургандай да. Буюрса аракет кылабыз сууну эртерээп бергенге. Ушу майдын 5-ине чейин маякты толугу менен бүтүрүп ишке берели деп атабыз. Муну менен катар райондун 11 жылга айылынын аймагында жайгашкан номер 2 БСР. Тактап айтканда аталган айылды сугат менен камсыз кылуучу бассейн капиталдык ремонттон өтүүдө. Ушул тапта геомембрана текстил толук төшөлүп, топуракты ныктап таптоо иштери аяктап калды. Жакын арада бассейнге суу толтурулат. Ошонун ичинде бул БСРлер бизге аябай зарыл. Анткени баягы суу күндө бир темпке келбейт. Ар кандай күн ызып кетсе тартылып кетет суу, жаан жаса көбөйүп келет. Ошол суунун баарын биз сарптап калыш үчүн ушундай БСРлерге толтурабыз да. Кайра баягы заявка менен элге сугат иштерине бергидей кылыпчы. Ушун каналды баягы земляной деп коет. Земляной болгондо мисалы үчүн бир куб суу кой берсең, аяка бир 700 литр барат да, баягы аягында потеря менен КПДсы көп болот анын. Биз если бул монолитный кылып, могу ремонттолуп аткан каналдарыбыз Кудай буйрса бир 5% 7-8%ке чейин эле потеря болушу мүмкүн да. Бир куб кой берсең 950 литрден кем эметпейт да. Баягы ошончолук баягы экономия, анан потеря азаят. Бассейн ишке киргенден кийин 620 гектар жерди сугат суу менен камсыздайт. Райондук суу чарба башкармалыгынын айтымында бассейнге туташ жайгашкан каналда толук оңдолууда. Айтымдарында эскилиги жеткен канал 11 жылга айылынын үстүндө жайгашкандыктан айылга коркунуч жаратып турган. Эми бул маселе толук чечилгени турат. Бул жака биз баягы биринчи келгенде биздин көрүш боюнча бул дамбада өзүнчө прорывтар болгон. Ошондой эле баягындай жарылып, ошондой эле ушул турган жер буга чейин баягы астынан труба тешилип, баягы давление болгондо воздух соруп, воздух соргондон кийин маяктан бул жерди осадка берип баштаган. Коркунучтуу себеби бул жердики бунун астында айыл эле турат 11 жылга. Бияк жарылып кетип, бир кандай бир коопсуздук жаман иш болгон болсо, анда айылды жууганга толук ыктымал да. Анан биз ошо биринчи бул жакты биз планировка кылдырдык, трамбовка кылдырдык. Андан кийин материал салганыбыздын себеби ошо материалдын пайдасы биринчиден бул дамбаны кармап берет. Фильтрация, эч кандай суу бул жактан ылдый кетпейт, дамбадан дагы. Ошондой эле бул жердин зарылчылыгы, анткени бул жерден гидрантовый система. Гидрантовый система деген бул ылдый жакка чейин бир 17 километрде да дейм, примерно ошого чейин бул жердин асты менен суу чыгып, анан сугат суулары сугарылат. Ошондой эле бул жак кечкисин толуп, күндүз кайра сууга кое берилет. Ошо зарылчылыгы бар болчу да. Маалымат катары айтсак, аталган суу топтоо жайын жана каналды капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү үчүн мамлекеттик бюджеттен 13 миллион сом бөлүнгөн.